Профсоюзный Фуча көчөнүн кесилиши, Сары Өзөн, Дыйкан, Кудайберген базарларына жакын жерден 78 000 долларга сатылуучу үй чыкты, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Келүү үчүн сиздер, туугандар, Профсоюзный жана Фуча көчөнүн кесилишине келесиздер. Ошол жерден Профсоюзду карай, сол тарапка карай бурулсаңыздар, бир аз жүргөндөн кийин Профсоюзная көчөсү, 42 даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан, туугандар. Анан бир аз дагы батышты карай жүрсөңүздөр, Кудайберген базары түндүк тарабында, туугандар, бул тарабында Сары Өзөн, Дыйкан базары. А эгер Фучкадан өйдө карай жүрсөңүздөр, шлагбаум, Жибек жолу, Ош базары тарапка деле бат эле барсаңыздар болот. Толтура эле автобус, маршруткалар Фучкадан жүрөт, туугандар. Профсоюздан киресиздер, туугандар. Кирсеңиздер, мынакей, бул дарбаза и бул үй бүгүнкү чыгарышта сатылуучу үй болуп калат. Электр энергиясы, суусу бар, природный газ жана ошондой эле отопление, газовый отопление. Жакын жерде, жана айткандай, базарлар, Сары Өзөн, Дыйкан, Кудайберген и мектеп, бала бакчалар баары бар экен, туугандар. Туугандар, бул үйүбүз, бул жакта машина койгонго жайы, негизги дарбазасы бул жакта, негизги дарбаза. Андан кийин бул жакта деле мондай калиткалары, туугандар. Участогунун аянты 2,77, 3 сотка жакын, туугандар. Жана ошондой эле бул жерде 64 квадрат метр болгон үй, пол дом. Короосуна киребиз. Алды тарабы чоң, ушундай навес, ылдый тараптары брусчатка менен жасалып. Бул жакта 64 квадрат метр болгон үй, оң тарабында склад, баня, төрүндө могу брусчаткалар менен тротуарлар коюлуп, бактар, дагы бош жерлери. Эң эле түштүк чек арасы тетиги кошунага чейин. Аларды азыр видеонун ичинде бир чекеден көргөзөм сиздерге. Биринчи болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Кире бериши прихожкасы, бери карай жүрсөк, калган бөлмөлөр. Эгер бул жака карай кирсеңиздер, раковина, унитаз, санузел, сыртта банясы. Киресиздер, бул жерде кухня, тамактануучу бөлмөсү, ички тараптан раковина орнотулуп, суулары чыгарылган, газ, вытяжкалары. Андан ары ушундай потологу бийик болгон коридор, полдору жыгачтан болгон пол, оң тарапта бир спальный бөлмөсү. Андан кийин бул жагында мондай чоң дагы бир бөлмө жайгашкан. Отоплениянын батареялары, пластик терезелер, темирден болгон решеткаларына чейин орнотулуп, документи боюнча кызыл китеби, техпаспорту баары бар. Жана ошондой эле түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, туугандар. Анан бул кошумча курулуштун жанында ушундай бош жер, кааласаңыздар склад, кааласаңыздар тапчан коюп колдоно аласыздарбы. Бул жагында, жана айткандай, склад, баня, кире бериште отунканасы менен. Бери карай жүрсөк, үйдүн бул мынакей батыш тарабынан көрүнүшү, жүзүм багы, бул жакта дагы мондай алма жана башка бактары, чек ара мынакей могу жер менен кетет, өйдө жагы бул жерге чейин. Жана ошондой эле үйдүн бул түштүк тараптан көрүнүшү, тетиги чек ара мынакей могу сеткага чейин болуп калат, бул жак чек арасы, туугандар. Могу бактын ордуна деле кааласаңыздар, өзүңүздөр дагы бир кошумча курулуш кылсаңыздар деле болот. Кааласаңыздар жашыл зона, кааласаңыздар ушул бак бойдон калтырсаңыздар деле болот, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Баасы бул үйдүн 78 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0708 319 780, 0708 319 780. Экинчи номер 0505 55 06 05, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушул Профсоюзный, Фучка көчөнүн кесишинен үй издегендерге видеону бөлүшүп кетиңиздер.